Силерге дагы бир жакшы жаңылык болуп атат. Мына, Каракол шаарынын кадимки эле ЭТЗ, электрический технический заводдо, мына, сонун өндүрүштөр ачыла баштады. Өзүбүздүн өндүрүштөр, мондай тротуарный плиткалар жана брусчаткалар Ысык Көл областына келе элек, чыга элек брусчатка жана тротуарный плитка жана фундаментке чаптаган посадкалар дагы бар жана кооз камин болуп, кооз болуп жасалган жана мрамор жана гранит болуп, ар кандай цветтер менен чыга баштады. Мына, менин артымда турган, көрдүңөрбү, мына, бордюрлер жана тротуарный плиткалар. Эгерде өзүңөрдүн эшигиңердин алдын ушундай брусчатка кылам, тротуарный, мондай, көрдүңөрбү, мраморныйдын өңүндөгүдөй болуп жасалган, өтө кооз, сапат жагынан дагы сонун жасалып атат. Азыр мен силерге көрсөтүп берем кандай экенин. Бул кадимки эле Каракол шаарынын Тельман көчөсүндө болуп калат, ошондо Каркыранын маңдайында, ЭТЗ заводдун ичинде болуп калат. Сизди кызыктырса, ошо телефон номерлерге чалгыла, мен силерге дагы көрсөтүп берем кандай тротуарный плиткалар жана фасадтар чыгып атканын. Мына, мондойлар чыгып атат, карасаңар. Бул азыр еще Ысык Көл областына келе элек. Эгерде эшигиңердин алдына же болбосо бир мектептерге, пансионаттарга, эс алуучу жайларга жана жаңы курулуштарга эшигинин алдына тизсеңер, мощный, сонун көрүнүп калат. Көрдүңөрбү, могулардын өңдөрү мощный кылып жасалган атайын. Биякта ошол количество бар. Сизди кызыктырса, чалыңыздар, келиңиздер. Азыр мен силерге могул жерден көрсөтүп берип аткан ассортимент мындан дагы көп. Силерге азыр мунун баарын, мына, мондай сарылары бар, кызылдары бар, ар кандай өңдөрү менен, и булардын сүрөттөрү дагы мощный чыгарылган. Толук маалымат алам десеңиздер, ушу телефон номерге чалгыла же болбосо келгиле ушул кадимки эле Каракол шаарынын ЭТЗ заводунда. Ошон үчүн өзүбүздүн ички өндүрүштү колдоп, өзүбүздүн ички өндүрүштү өнүктүрүп, ошо сиздер дагы ушул жака келип, соода кылып, өзүбүздүн ички өндүрүштү өндүргөнгө сиздер дагы жардамдашышыңыздар керек. Мына, карап көргүлөчү, муну кандай мощный болгон. Мондай бордюрлар дагы бар, булардын дагы ар кандай өңү менен. Ну, в общем, заказ менен, ким кандай заказ берсе, ушунун баарын чыгарып берет. Мына, мондай суу кеткен кичинекей арычоктору дагы бар. Ушу өндүрүш кылып аткан жигиттер сиздерди күтөт, келиңиздер. Ушул Таза Кыргыз каналына өзүңүздүн өндүрүшүңүз болобу, бизнесиңиз болобу, элге кандайдыр бир жардам көрсөтүп аткан болсоңуздар, бизге байланышсаңыздар болот. Жарнамалап беребиз. Баасы өтө деле кымбат эмес, болгону 3000 сомдон. Бул биз реклама кылып аткан максатыбыз ушу жеке ишкерлерди, бизнесмендерди колдоо максатында. Ассаламу алейкум, кайрадан көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.